Токто! Коркуп кеттим го, эмне болду? Ал суу коопсуз эмес. Карачы, таза эле го. Кана, бул жакта карачы. Бул сен ичип жаткан кадимки эле суунун чоңойтулган көрүнүшү. Бул жерде кыймылдап жаткан нерселерди көрүп турасыңбы? Ооба, көрүп турам. Бул эмне өзү? Бул суунун курамындагы микробдор. Алар көрүнбөгөнү менен көптөгөн ооруларды пайда кылышы мүмкүн. Ами, ушунчалык көппү? Анда сууну кантип ичебиз? Анын жолу бар. Ушинтип, дүкөндөн таза суу сатып алып ичүү керек же сууну кайнатып ичиш керек. Же болбосо портативдик фильтр же күнүмдүк турмуштагы буюмдар аркылуу сууну чыпкалап ичсең болот. Бул жакта сууну кайната албайбыз, ошондуктан бул сага. Рахмат, бирок сууну кээде иче берсем болот да, э?